Саламатсыңарбы? Бүгүнкү кезектеги сабагыбыз адабий окуу сабагы. Сабактын максаты Коңур көз чыгармасын окуп чыгып, талдайсыңар. Өз алдынча сынчыл ой жүгүртүүгө, адептүүлүктүн башкы сапаттарына көнүгөсүңөр. Адептүүлүк сапаттарга ыймандуу, намыстуу болууга, үлгүлүү жүрүм-турумга тарбияланасыңар. Анда эмесе сабагыбызды баштасак. Эр эмгегин жер жебейт деген бөлүм боюнча өтөбүз. Биринчи тема коңур көз. Балдар, эр эмгегин жер жебейт деген макалды уктуңар беле? Анын мааниси мындайча: адам баласы канчалык эмгек кылса, анын үзүрүн өзү, бала чакасы, эли журту көрөт. Ак эмгектин акыбети аларга ырыскы болуп кайтат. Ал үчүн эмгектен качпаш керек. Жалкоолукту ташташ керек. Төмөндөгү чыгармалардан силер эмгек, ырыскы, эмгекчилдик жөнүндөгү жакшы сабактарды аласыңар. Анда эмесе келгиле, жомок, аңгеме, ырларды чогуу окуйлу. Коңур көз дейт. Эмне жөнүндө болушу мүмкүн? Кулак түшөп угуп отурабыз. Буркурап согуп көзгү жел, буудайдын башын жайкаган. Тамаша эмгек береке, талаанын бети жайнаган. Балкыган ысык жай менен балапан өсүп жетилди. Энеси менен кошо оттоп, ээлигип кулун секирди. Буп-буурул тартып ала тоо, булутка башы сайылган. Сапсары болгон жалбырак самсаалап түшөт кайыңдан. Коюнга батпай береке, коңур көз артык баарынан. Алып келдиң коңур көз, айылыма эмгек чыргалын. Ала тоодой заңкайып, кызылга толду кырманым. Балдар, бул ырды уктук. Эми ушул ырды канчалык түшүнгөнүбүздү бышыкташ үчүн суроолорго жооп берип көрөлү. Бул суроолорго жооп беребиз дагы. Табышмактын жандырмагын табабыз. Айлана бүт алтын түз, айтчы билсең, ал эмне? Чылбыры бар, жүгөнү жок, жетелеп адам жүргөнү жок. Эти семиз, жону жок, териси калың, жүнү жок. Бул эмне? Ушул табышмактарга жооп беребиз, балдар. Анан коңур көз деген ырды жаттайбыз.